Саламатсыздарбы ардактуу угармандар? Биз бүгүн күбөлүк сөздөр деп аталган китептен алынган талант аттуу замандашыбыздын кантип Ыйса Машаякка ишенип калгандыгы тууралуу күбөлүгүн сиздерге окуп бермекчибиз. Бул жерде мындай деп башталат. Менин атым Талант. Мен 1971 Ош областынын кичинекей бир айылында төрөлгөм. Ыйсага 2001 келдим. Менин бир акем, 2 сиңдим бар. Мен кичинекей эле кезимде атам аккан оорусунан улам каза тапкан. Чынын айтсам, атам жөнүндө эч нерсе деле эсимде жок. Бирок атамдын кандай адам экендиги тууралуу апамдан жетишээрлик угуп чоңойдум. Ал эми апам болсо кыргыз тилинен мектепте сабак берчү. Апам бизди эч кимдин жардамысыз өзү жалгыз чоңойтду. Ал аябай тыкан аял болчу. Бизди дагы темурчулардын командасындай кылып тарбиялады. Бирибизди дагы бош калтырбай ар бирибизге иш бөлүп берер эле. Бирок ал ишеними боюнча атеист болгон. Кудай жок деп окутар эле. Айтып кеткенимдей, апам бир нерсеге аябай так болуп, биз дагы кандайдыр бир туура эмес иш кылып алсак, шапалак менен жазалачу. Атабыз жок болгондуктанбы же жакшы тарбия бергиси келгендиктенби бизди башка жактарга көп дагы чыгарчу эмес. Мисалы, достору менен эшикке чыгып, ойноп келейин, же болбосо тигиникине барып келейин дегенде көп тыюу салчу. Анан башка бирөөлөрдү үйгө ээрчитип келүүгө дагы уруксат берчү эмес. Мектепти аяктагандан кийин мен Бишкекке архитектор болгум келгендиктен архитектура тармагына тапшырып окуп калдым. Бул заманда жакшы убакыт өткөрүүдөн башка жашоонун маанисин көрө албадым. Мен улуу адамдардан жашоонун маңызы тууралуу суроолорду сурачумун. Бирок өзүмө жетишээрлик деле жакшы жоопторду ала алчу эмесмин. Студент болуп жүргөн кезимде рахат алчу нерселердин баардыгын жазап көрдүм. Кандай кружок, кандай ийримдер болсо, баардыгына барып көрдүм. Ошентип болгон жерди сүзгүлөп жүрүп, мен биринчи жолу героинди татып көрдүм. Ошол героинди татып көргөндө, эң башында чыныгы рахат мына ушул деген ойго келдим. Ошондон кийин убактымдын баарын наркотик колдонуу менен өткөрүп калдым. Анан окуу жайымды дагы бүтүрүп алдым. Ошол окуу жайымды бүтүргөндөн кийин Россияга барып, өзүмдүн кесибим боюнча жумушка орноштум. Жумушум чындыгында абдан жакшы болчу. Ошондой эле маянасы дагы мени чын эле абдан канааттандырчу. Бирок жогоруда наркотик тууралуу айтып кеткенимдей, мен ошол наркотикти ошол Орусияга барган жылдары көбүрөөк колдоно баштадым. Ошентип акыры наркотикти колдонгонумдан улам 1 жыл иштегенден кийин мени жумушумдан бошотуп коюшту. Бирок бул мени абдан деле капа кылган жок. Анткени мени алаксыта турган наркотик бар эле. Бул наркотик деген адамды ушунчалык байлап аларын такыр билген эмесмин. Акыркы убактарда мен ансыз бир дагы күн тура албай калдым. Анан ал өзүнөн өзү дагы табыла берчү окат эмес да. Аны табыш үчүн албетте акча керек. Акча табыш үчүн болсо иштешиң керек. Бирок аны колдонгондон кийин эч кандай иш дагы сени кызыктырбай, жалкоолукка батып каласың. Ошентип акча табуунун оңой жолун издештире баштадым. Акыры бул уурулук болду. Ооба, замандашым, мен акча табуунун оңой жолу бул уурулук деп чакыргым келген жок. Болгону мен ошол кездеги өзүмдүн башымдан өткөргөн окуяларды бөлүшүп жатпаймынбы? Анан акыры ошентип уурулук кыла баштадым. Ыгы келсе бир алсызыраак кимдир бирөөнүн буюмун тартып алганга аракет кылам. Бирок бул жагынан деле ийгиликке жетип кеткеним жок. Өзүм жашап аткан батирден куулуп чыктым. Анан ошентип акыры чоң үйлөрдүн алдында түнөп жашап калдым. Курсагымда болсо акыры таштандылар таштоочу жайдан тойгуза баштадым. Айлаганча. Ушундай күндөрдүн биринде мага бир таанышым жолугуп калды. Ал мени өзүнүн үйүнө алып барып, жуунтуп тазалантып, менин абдан кыйналып турганымды көрүп, дарыгерлерге алып барды. Дарыгерлер болсо менден анализ алып, эң коркунучтуу деген спидтин белгилери бар дешти. Ооба, чынында мага спид жукпай, анан кимге спид жугат? Көрүнгөн жерге барып ине сайынмай, көрүнгөн нерсени жемей, көчөдө түнөмөй. Бул спид эле эмес, менин ден соолугумдан өтө олуттуу деген 5-6 оорунун диагнозун айтышты. Ошентип биртке адам болуп, жашамыш болуп, кайра эле баякы наркотиктин айынан көчөдө калдым. Мен көп кабаттуу үйлөрдүн кире беришинде, тепкичтерде жашап жүргөн кезимде, ошол жерде квартирада жашаган Ыйса Машаякка ишенген адамдар мага Ыйса жөнүндө айтып беришти. Мени үйүнө чакырышты. Мен болсо ал жерден бир нерсе уурдап алуу үчүн гана кирчүмүн. Анан мен алардын кызынын кайыштан жасалган курткасын уурдап алгам. Бирок алар билип калышып, мени кечирип коюшту.
Экинчи жолу чакырышканда мен алардын бут кийимин да курдуп алдым. Менин оюм алардын Ыйса жөнүндө айтып жаткан сөздөрүн эмес, наркотик сатып алуу үчүн акча табуу болчу да. Алардын үйүнө киргенде ал жерден эмнени уурдап алсам болот экен деп айланамды кылчактап карай берчүмүн. Ошентип жүрүп мен алардын чогулган сыйын үйүнө бара баштадым. Алар ал жакты ошол кезде жыйын деп атап атышты. Анан жыйынга бараар күндөн алдын наркотиктерден тазаландым. Мен жыйында бир аз тургандан кийин денем баягы наркотикти талап кылып калтырай баштады. Анан мен ыйлай баштадым. Мен башкалардын алдында уялып кеттим. Экинчи жактан денем наркотикти талап кылып жаткандыгына ачуум дагы келди. Эшикке чуркап чыгып, көчөдө токтоп турган машинанын магнитофонун уурдап алып барып, аны болбогон бир акчага сатып, ал акчага наркотик сатып алдым. Бир канча күн өткөндөн кийин жыйындагы бир туугандардын бирөөсү мени башка шаардагы ошондой наркомандарды айыктыруучу реабилитациялык машаякчылардын борборуна барасыңбы деп сурап калды. Мен макул болдум. Ал жактагы айыктыруучу программа 5 ай экен. Мени ал жерге кабыл алышты. Алардын эрежеси катаал эле. Ал жерде тамеки тартып, мушташкандыгым үчүн мени 3 жолу ал жерден айдап чыгарышкан. Мен кайра ал жерге барып, мени кайра кабыл алышымды өтүнүп сурангам. Алар кыйынчылык менен мени кайра кабыл алууга дагы бир жолу мүмкүнчүлүк беришти. Бир күнү түнкү саат 2-де уктап жаткам. Мен түш көрүп, түшүмдө Кудайдын алдына чөк түшүп, ушунчалык зарлап ыйлап жатыптырмын. Анан ойгонуп кеттим. Ойгонсом чынында өпкөмө отпай, жаш балача солоктоп көзүмдөн жаштар коюлуп жатыптыр. Анан мен жан дүйнөмдүн ушунчалык чарчаганын, жана Кудайга ушунчалык муктаж экенимди сездим. Саатты карасам түнкү 2:30. Анан ошол денемдин, жанымдын умтулуусуна тыюу салбай, чынында өзүм дагы чөк түшүп, Кудайга жүрөгүмдө болгон нерсенин баардыгын ачык айттым. Кудайым, мен ушул нерседен чарчадым. Мени ушул нерседен кутултчу. Мен бул нерсенин жаман экенин билем, бирок өзүмдү башкара албай жатам дедим. Кудайым, эгер сен бар болсоң, мени ушул нерседен алып чыкчы деп жалбарып, көз жаш төгө сыйындым. Анан канча саат отурганымды өзүм да билбейм. Көзүмдү ачсам, таң атып, күн чыгып калыптыр. Өзүмдү байкасам, ушунчалык жеңил сезип, эмнегедир жүрөгүмдө бир кубанычтын оту жангандай болду. Наркотикке болгон каалоом таптакыр жок болуп кетти. Анан 3 күндөн кийин дарыгерлердин текшерүүсүнөн өттүм. Бир дагы оору менин денемден табылбады. Наркотикке болгон каалоолорум менде таптакыр жок болду. Ошол күндөрдөн баштап мен үчүн Кудай чындык болуп, аны менен сүйлөшүүм күндөн күнгө арта баштады. Мен ошол күнү таң аткандан баштап Кудайдын жетектөөсүн сезе баштадым. Мен Ыйсаны кабыл алгандан баштап менде сүйүү жана кубаныч болду. Ошентип мен ал жактагы наркомандарды калыбына келтирүүчү программаны аяктагандан кийин Бишкекке кайтып келдим. Менин Орусиядан кайтып келүүм Кудайдын эркине байланыштуудай сезилди. Анан ошентип Бишкекте жашаган апамдыкына келдим. Ал мени кабыл алды. Мен ага Кудайдын сөзүн жана ал мени менен кандайча иштешкенин, Россияда жүргөнүмдө башымдан өткөргөн окуялардын баардыгын төкпөй чачпай айтып бердим. Апам болсо мунун баардыгын ыйлап гана угуп жатты. Мен сөзүмдү аяктагандан кийин апам мени кучактап, "Балам, сени ушундай боштондукка чыгарган Кудайга мен да ишенгим келет" деди. Ошентип менин апам дагы, карындашым дагы бир топ күндөр өткөндөн кийин Ыйса Машаякты кабыл алышты. Билесиңерби? Мени адамдар ишенимим үчүн орус болуп кетти дегенде, мен Библия китебинин башталышынан баштап айтып бергенге аракет кылам. Аларга куткарылуу Ыйса аркылуу гана мүмкүн экендигин түшүндүргөнгө аракет кылам. Мен аларга адамдардын айткан сөзү менен жашабай, тескеринче өздөрү өз алдынча Кудайды издеп, Кудайды тапканга чакырам. Замандаш, сенде кандай гана көйгөй болбосун, мени боштондукка чыгарган, мага кубаныч берген, менин жашоомду 100% маңыздуу кылган Кудайга кайрылыңыз деп чакырар элем.